Өч алам, өч алып эмне кыласың? Кудай деген бар, кыямат деген бар, тозок, бейиш деген бар, анын баардыгы бар. Азыр ачык, анын кереги жок, анын кереги жок. Сен бирөөгө кечирсең, сага кечирим берет, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн биз Кудайдын кечиримине аракет кылышыбыз керек. Икрам деген эмне? Адамдарга колдон келген жардамды берүү деген сөз. Адамдарга жардам берсек, адамдардын акысын берсек, анан Кудай Таалам бизге жакшылык берет. Кээ бир эркектер, билебиз, мынакей, көчөдө баардыгы менен сүйлөшөт, муну менен тамашалашат, муну менен күлөт, «О, кандай?» дейт. Үйүнө киргенде эле кашы үй жака түшүп калат. Мисалы үчүн, андай болбойт. Аялдар дагы ушундай, көчөгө жасанып чыгат, башка кылат, үйүнө келгенде күйөөсү келсе, манты бышырган бойдон эле чыгып, даярданып, тосуп ала берет да. Жок, андай болбош керек. Эң жакшы мамиле эң жакын адамдарга болуш керек, андан кийин кете бере турган болуш керек. Демек, икрам деген, урматтуу бир тууганым, бирибиз бирибиз сыйлаганды, урматтаганды сөзсүз түрдө билишибиз керек.